Биздин ишкана 2013-жылдан бери ушул көчөт алып сатуу жана өндүрүү тармагында иш алып барабыз. Жигердүү иш аракеттерди жасап жана жер аймактарын алып, аларды курчоо жана тазалоо иштерин жүргүзүп, урукчулук статусун алганбыз. Бүгүнкү күндө баардык территориябыз 20 гектардан ашуун алды. Бул жерде баарында өзүнүн косточковый культура, семечковый культура жана декоративный культуралардын баарын өзүбүз даярдап жатабыз. Азыркы күндө косточковый культуранын өзүнөн эле беш алты сорттон ВСЛ 2 интенсивдүү ыкма менен даярдалып жатат жана семечковый культурадан алма, алмуруттар даярдалып жатат. Андан тышкары, эмки жылдарга шабдалы, өрүк, дагы эле чиелерди, черешняны, кокон гиляс алмалардын баарын көлөмдөрүн көбөйткөнгө ыңгайлуу шарттар түзүлүп жатат. Айыл банк аркылуу 32 500 000 сом каражаттарын алдык. Эң ыңгайлуу шарттары: булардын төмөн болгон пайызы 6%. Бул бир жылдык негизги төлөмдөрдү төлөбөй, жеңилдетилген убакыт берилип жатат да. Бизге, дыйкандарга жана биздин ишканага, бизге окшогон ишканаларга өтө маанилүү болуп эсептелип атат. Себеби дегенде, бир жылдын ичинде көп иш чараларды, аракеттерди, кыймыл аракеттерди жасап жана өндүрүүчү продукцияларды өндүргөнгө шарттары жакшы болуп атат да. Ошон үчүн чоң рахмат Айыл банкка.